саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Кемпирабад иши боюнча кармалгандардын жакындары Бишкек шаарындагы Бишкек 1-май райондук соттун астында тынч митинг өткөрдү. Аларды азыр кыскача видеону көрүп алып, анан маектештесек. Бул видеону көрүп тургандай, ондогон кишилер боштондук жана ар кандай чакырыктар менен чыгышкан. Бул теманы талкуулоо үчүн бизде конокто жарандык активист Айсулуу Кудайбердиева. Айсулуу айым, саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул Саламатсызбы. соттолгондордун жакындарын негизги талаптары жөнүндө айтып берсеңиз, эмне үчүн ушундай талап менен чыгып атасыздар? Негизи эле Кемпирабаттын соту бул кандайдыр бир тарыхый сот деп эсептесек болот. Тарыхый сот болгон үчүн бул процесс деген биз мен жарандык активист катары мындай айткым келип кетет да, бул тарыхый сот болгон үчүн ар бир процесси, ар бир соттук териштирүүлөрү, териштирүүсү мындай ачык болуш керек да элгечи. Анткени айыпталган адамдар булар деген мындай өз позициясын белгилеп жер үчүн да, жер үчүн негизи эле бул тарыхый нерсе, жердин берилиши бул деген тарыхый процесс деп эсептесек болот да. Ошол үчүн айыпталган үчүн ар бир детали, ар бир соттук териштирүүсү ачык жана айкын болуш керек. Ошол эле талап менен, анандан сырткары албетте жанагындай эмоциялык нерсе бар. Биз жакындары мындай эсептейбиз да, эгерде биздин жакындарыбыз кылмышкер болсо, ушундай аябай жанагы особо опасный преступник деп коет да, ошондой мындай айып менен айыпталып атат да. Ошондой болуп атса, негизи эле анда бизге деген далилдеп бергиле, кайсы жеринде кайсы мындай материалдын ичинде алар деген мындай аябай чоң кылмышкер жасады депчи. Анткени биз билебиз, отурган жарандык коомдун эмеси жарандык коомдун өкүлдөрү бар, журналисттер бар, саясатчылар бар, туурабы? Алар деген мындай жөн эле адамдар эмес, аларды биз баарыбыз билебиз, аябай мындай улуу кишилер. Ошон үчүн мындай биз деле билибиз керек да, кайсы жерде алар ушундай чоң бир кылмыш мындай катары кылмыштарды жасады да. Анан негизи Кемпирабад иши боюнча кармалгандардын мисалы 1,5 жылдан убакыт болуп калды кармалып отургандарыначы, абакта отургандарына. Анан негизи эле бул убакыт аралыгында биз билебиз, көптөрү мисалы үйдө жалгыз мындай балдарын баккан кишилер болгон. Ушул аралыкта туугандарын аба алгандай, азыркы күндө биз көп көрөбүз, сот учурларында келишет жана андай көп баласы бар кичинекей балдары барлар бар. Ушулардын баарынын абалдары кандай? Алар мындай бир соттун адилет болуп атканына ишеним барбы аларда? Негизи эле жанагы үмүт үзбөй барып сүрөбүз да. Анткени үмүт деген адам өлгөндөн кийин эле өлөт. Ошон үчүн ар бир соттук процесске биз деген бир кандайдыр үмүт менен келет болчу да. Ар бир соттук процессинде мындай кандайдыр ойдоно бузуулар болбосун, акыйкатты каяктан издейбиз, ушуктун издебесек деп ар бир процесске келип турабыз да. Албетте абал деген кандай десем, эгерде кудай ушундай сыноо берип атса, анда сыноо чыдап өтүшүбүз керек баарыбыз тең, кандайдыр болсо дагы. Негизи эле маселе бул деген биз кимден ушу акыйкатты, кимден мындай адилеттүүлүктү издешибиз керек, бул сот өкүлдөрүнөн. Ошон үчүн эле ушул мындайдыр үмүт үзбөй, абалыбызга деле карабай, ар бир сот процесстен ушул адилеттүүлүктү эле мындай күтүп турабыз да.
анан биз буга чейин да көрүп келдик, жанагы соттук процесстер ачык болсун деген талапта жанагы кайсы бир чет өлкөнүн өкүлчүлүктөрү катышкан, ошон үчүн жабык өтүп атат деген түшүндүрмө берген да. Бул түшүндүрмөнү Темпирабад иши боюнча отургандар өздөрү кандай кабыл алды, анын жакындары кандай кабыл алды? Негизинде бул маселе деген чыккан алды өзү деген президент айткан болчу курултайда ошол маселе боюнча отурган болчу. Анткени аябай эле бул резонанстуу болду андан кийинчи. Анткени биз деле мындай түшүнбөй калдык да, кайсы чет элдик өкүлдөн алды, канча алды, ким алды деген да суроо пайда болду да. Анан кийин биз түшүндүк, бул деген бийликтин эле провокациясы деп. Анткени ошону деген бар эле далилдеп берди. Жанакы ар бир өлкөнүн өкүлдөрү бизге айтты да, ай биз мындай буга тиешебиз жок, билбейм ким жөнүндө айтып атышат, негизи эле биз буга бир кандай тиешебиз жок депчи. Анан кийин биз кемпир бачылар өзү деле бир канча кайрылууларды жөнөтүштү. СМИлерге, ушул чет элдик мамлекеттердин өкүлдөрүнө, негизи эле жарандык коомго жиберген болчу бир кандайды кайрылууларды. Андан кийин билип өзү эле түшүнүп алыш керек, президент өзү да айтты, а мен деген жаңылып алыптырмын, анан кийин бир туура эмес сөз айтып алыптырмын деп өзү мындай туура эмес нерсени айткандыгын мындай далилдеди да, Мойн. өзү эле мойнуна алыпчы. Анан кийин бул маселе негизинен жабылды. Ошон үчүн биз азыр туруп атабыз. Неге жабык өткөрүп атат? Бул маселе бүттү, эми кайсы маселени дагы көтөрөйүн деп атасыңар? Элге ушул күнөөсү бар болсо чыгаргыла. Эмне үчүн бул сот ишти, тарыхый сотту жабык өткөрүүгө кажети бар да? Анан буга чейин Кемпирабад иши боюнча отургандар, мисалы коомчулукка да кайрылып келген, президентке да кайрылып келген, аларды өздөрүн кармоодогу кайсы бир мыйзам бузууларга жол берилген деген кыйноо катары эсептелген методдор колдонулуп атканын, түндөсү уйку бербей атайын ар кандай кишилер менен улам жылдырып, азыр мындайча айтканда полуподвальный эмеде жатышат деген да маалыматтар бар. Анан ушул нерселерге жакындары, сиздер кандай кабыл ала атасыздар ушундай жаңылыктарды? Себеп дегенде 1,5 жыл бою ар кандай себептер менен, саясий себептер менен түрмөдө отурган кишилерди анын үстүнө кошумча ушундай кыйноого кабыл аткандар, силер кандай кабыл аласыңар? Албетте, бул деген тынчсыздандыруучу бир маселе деп эсептейм. Мен дагы башка кентирабачылардын да жакындары. Негизи эле биз өзүбүздүн бир группабыз бар, ошол жактан аябай эле мындай бири бирибизди колдоп турабыз. Бирок негизи эле акыркы күндөрү ушундай бир басым башталды да. Аябай эле бүгүн дагы айтып кетти, Рахсан өзү дагы айтып кетти. Мага бир кандай бир басым болуп атат, кемпирабачыларга дагы басым болуп атат. Мындай ар кандай бир, мисалы үчүн жанагы Айбек Бузурманкулов деген бир кандайдыр кишилерди киргизип, аякта чыр чатак менен аны башка камерага которду да. Анткени неге мындай болуш керек деп эсептейм да, жөн отурган жигитке неге мындай басым кылып атышат, неге мындай адамдарды үстүнө отургузуп атышат? Бул туура эмес нерсе, бул албетте тынчыбызды алып коет да бул маселелерчи. Ошо ал азыр жанагы Азимбек Бекназаровго дагы бир канча адамды киргизип коюшуптур. Анын арасында биз деле билбейбиз да, кайсы адам соо, кайсынысы соо эмес. Ошон үчүн биз аябай эле мындай алар үчүн аябай эле мындай Тынчсызданып. тынчсызданып, биз жакындарыбыз үчүн аябай эле мындай ойлонуп эле ошого бүгүн дагы сот мындай актага чыкканыбыз ушул дагы маселени мындай кирет да ушуга. Анан сот башталгандан бери эле негизи жабык өтүүдө, анан
жабык өткөндөн кийин кайсы бир убактарда бул дагы басымдын бир түрү болуш керек. Жакындар менен жолугушууну азайтуу, катаалашууга уруксат бербөө деген сыяктуу нерселер болгондо, азыр кээ бир абачылардын жакындары менен байланышы кандай, кайсы убакта көрүшө алат, сотто мисалы көрүшө албайсыздар, анан кайсыл убактарда көрүшө алат, мындай бир бул жагында мыйзам бузуу же болбосо адам укугун бузуу жокпу? Кемпироват иши аябай эле мындай саясатташтырылган бир иш деп эсептесек болот. Анткени басым дагы аябай чоң, жабык процесстер дагы өтүп атат. Анан биз жакындар деле мисалы үчүн мындай бир эле мындай мүмкүнчүлүк бар да, ал деген жанакы адамды ушул клеткада сот жанакы процесс залына алып бараткан жактан жанакы коридордон көрүп калышыбыз себеби ошол эле ошого эле мындай аябай эле сүйүнүп калып кала атабыз да. Андан сырткары ооба, сезонун өзүнүн эрежелери бар. Аякта жанакы свидание деп коюшат, жанакы стекло аркылуучу ошол жактан биз эле көрүшө алабыз негизи. Бирок эң башкы маселе ушул мындай бөлүгүбүз, ушул сотко келгенибиз, бул жанакы сотко алып бараткан жерден мындай салам берип коюу мүмкүнчүлүгү бар болгону үчүн ошого ыраазыбыз да. Кандай десем, ыраазы десек дагы туура эмес болуп калат, анткени ошого деле кичинекей нерсе болсо дагы ошого ыраазы болуп калып атабыз да. Бирок кандай болбош керек? Бул деген мыйзамдуу өлкө болгону үчүн ар бир нерсе мыйзамдуу болуш керек. Соттук процесс мыйзамдуу болуш керек. Ошон. Анан негизи июнь айында бул соттук териштирүүлөрдүн өзү башталганына 1 жыл болот. Анан негизи мыйзам боюнча 1 жыл ичинде бул сот өзүнүн чечимин чыгарыш керек да, кишилер күнөөлүү деп таап же себеби дегенде мынтип создуктур олтура берген болбойт да, адамды өмүр бою СИЗОдо кармап отурган болбойт. Анан сиздердин күтүмүңүздөр боюнча июндага бул соттук процесс бүтсө кандай чечим күтүп атасыздар? Үй камагындагылардын күтүүлөрү кандай? Негизи бул закон деген ушул бийлик менен берилген да, жанакы 1 жылдан ашык СИЗОдо кармаган болбойт деген. Чындай мындайча айтканда ушундай бир закон бар, бул закон иштеш керек. Анткени бул бийлик өзү ушул законду иштеп ушул законду киргизген да. Бул законду киргизгенден кийин анда ушул мыйзамга ылайыктуу бар деген чыгыш керек. Негизи элечи сот бүтөбү, териштирөбү, бүтпөйбү. Бирок менимче деген бул аябай оор иш, анткени биякта деген 25 26 26 айыпталуучулар бар. Алардын адвокаттары бар, бирөөсү келет, бирөөсү келбей калат, бирөөсү ооруп калат. Негизи эле мындай чоң иш деген ушундай бир залга баарын чогултуу негизи эле оор маселе да. Албетте мунун ичинде аябай көп тоңдор бар, көп эпизоддор бар, туурабы? Анын баары деген бир айда бүтүү мүмкүн эмес. Албетте бул закон деген убакты келгенде, ушул мыйзамдын убакты келгенде бул июнда болот, туурабы? 15-июнда. Бул закон иштеп бар деген чыгыш керек эркиндикке. Анан кийин башка маселе, канча 80%дан ашык айыпталуучулардын 80% азыр эркиндикте турат. Эми эркиндикте деген эле жанакы үй Үй камагында отурат. камагында. Ооба, анда эмнеге башкаларды кармап отурушат да ошол 8-9 айыпталуучулардын саны деген ушундай азыр э тогуздо калды. Анда аларды дагы чыгарсын, алар деле ушул так ушул айып менен айыпталып атат, туурабы? Анда алар деле чыгышы керек. Неге алар кармап отурушат дейм да? Анда алар мынча особо опасный преступник эмес окшойт э. Анда мындай далил катары биз мына түшүнүп атабыз да, алар чыкты, мына мыйзам бузган жок, мына сот териштирөөнө барып атат үй камагындаларчы. Анда отургандар деле ошондой условияларга татыктуу, туурабы? Ошон үчүн биз
кутатабыз негизи. Эмне болсо дагы закон менен де закон менен жакшы болот эле, болбосо деле эң негизги талап ушу алар деле чыгышы керек мамлабына. Анан акыркы суроо, биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо бул кемпирабат ишинин катышуучулары өздөрүнүн абалына карабастан Кыргызстанда болгон ар бир саясий окуяларга, болуп аткан иштерге, журналисттерди камоого, башка дагы иштерге өздөрүнүн мындай бир активдүү жарандык саясатчылык көз караштын билдирип келишет да. Бул ошол түрмөдөн кат жазуу аркылуу көптөгөн нерселерге баа берип келишет. Анан ушундай учурда негизи бул каттарды, бул булардын пикирлерин берүүдө аларга кошумча бир басым жасалбай элеби, алардын бул жөнүндө кандай ойлошот да? Негизи Кыргызстанда болуп аткан окуяларга мүмкүн чын эле унчукпай койсо батыраак бошотот деген дагы пикир жокпу алардын ичинде? Эң башкы нерсе Равшан деле өзү айтып кетет бул маселе боюнча. Ал айтып атат, мен өзүм өмүрүмдү, мен өзүмдүн ден соолугумду, мен өзүмдүн жашоомду өзүмдүн кээбир бир мындай өзүмдү өзүмдүн эркиндигимди сөз үчүн берип атам арендага, ушу сөз айтайын деп. Ошон үчүн алар деген мындай отурганы, анан кийин ушул жактан жазганы мен деле туура деп эсептейм. Анткени алар деген өз өмүрүн, эркиндигин ушул бийликке берген да. Анда деген ошол жакка отуруп сөз жазганга кат аркылуу ошого мындай бир кандай жактан дагы милдеттүү деп эсептейм да. Алар айтпаса анда ким айтат биякта эркиндикте отурган элдердин өкүлдөрү айтмак беле. Алар өз өмүрүн берип ошол жакта жазып атышат, ошол жакта акыйкат жөнүндө чындык жөнүндө айтып атышат. Ошол үчүн мен деле мындай бул негизги нерсе деп эсептейм да. Алар деген жазып атканда бул туура эле нерсе. Албетте басым бар, ошон үчүн эле ар бир кайрылуудан кийин бир кандайдыр басым башталат, бир кишилер бирибизди коюшат, бир чыр чатак башталат, же бир кайрылуудан кийин дагы бир спецназдарды жанына жанагы особо опасный преступник катары аларды алып келишет, же крышовка кылышат, билбейм, же жанагы шмон деп кайра келишет да камераларыначы. Албетте басым бар, бирок алар деген ошого чыдап баалуулуктар үчүн эң мындай негизги баалуулуктар үчүн жанагы акыйкаттык чындык адилеттүүлүк үчүн алар ошонун баарын мындай чыдап отурушат да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кемпирабад ишинин катышуучуларынын жакындары Бишкек шаардынын 1-Бай райондук сотунун астында болуп өткөн тыштык митинги жөнүндө, алардын талаптары жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто жарандык активист Айсулуу Кудайдепберди болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перзат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.